30-cu yanvardan çaktı şündöviz. Kutmandı gününgüzdür menen deyip jalpı görarmandarımızga ıp pısık salamuzdı. Sağınıştuğu salamuzdı uzatu menen birgelikte. Bugünkü çıkarlışımızdı baştayız. Her bir gelgen görarmanımızdı. Hoş gelinizdir deyip jılı mamilevis menen arğaçanda tosaluğa dayarız. Emnege degende Batken telekanalının peyli arğaçanda genin. Bol nerseni unutup bağınız deyelim. Özgücü bugün aptanın bolso birinci günündöviz. Bugünkü günüz kuttu olsun deyip. Özgöçü çaktış programmasının gütüp kalğandar üçün dağı özgöçü sonun konuğu gel oltırat. Aldın kaminatörde egerde özünüzdün sırı otalağınız, kalı tileğiniz bar olğun bolsun. Anda WhatsApp nomerimizge uzatıp koyunuz. Söz türde sizden kalı tileğinizde eski alıp, tüz efir arqalı jañırtuğa biz dayarız. Ekran astındağı nomerler kızmatta. Emese biz programmamızdı baştaylı. Bugün Şarlottanın konuğu kim boldı eken, kanday efir boldı eken dep aytıp kızıgıp, aktastır kon üstünde tüştönödö oturup bizdi көрүп аткандар үчүн дароо табышмак кылбай айта кетели. Жанымда турган сүрөттөр, жасалган буюмдар, дал ушул эмгектин ээсин бүгүн студиябызга чакырганбыз. Атайын Разаков шаарынан келген, Тайланд айылынан келген мейманыбыз Бердияров Арапбек мырза, кутмандуу күнүңүз менен. Кош келдиңиз. Сизди өзгөчө кол чаап тааныштырбасак да болбойт, э? Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы, кудайга шүгүр, өзүңүздөр. Жакшыбыз. Студиябыздан көргөн өздүкө биз дагы абдан кубанып келиңиз эмесе. Жалпы көрөрмандар менен амандашабыз. Баарыңдарга ассаламу алейкум. Жактыш программасында тамактанып отурган инсандарга тамагыңдар таттуу болсун. Бар болуңуз дейлем. Чындыгында ушундай баягы керемет мындай талант эми ар кимге эле насип кыла бербейт да, э? Бул нерсе баарыбыз билебиз. Өзгөчө үй эмеректеринен жасалган эле нерселердин ушундай сонун сүрөттөрдү жасап коёт экенсиз. Сөз жок, алдыңкы мүнөттөрдө сөз түрдө тааныштырабыз. Ага чейин мен мындай суроо бергим келип атат да, Арапбек мырза сизге. Деги эле кантип качан баштап калдыңыз эми эфирден сырткары сүйлөшкөндө 5-6 жыл убакыт аралыгында ушул жаатта келатам деп калдыңыз. Мектеп окуучу кезиңизде жүргөндө эле баштаган экенсиз да. Кантип баштап калдыңыз? Ким түрткү берди? Үй бүлөдө мындай кыйын инсандар бар беле? Ошол жөнүндө айтып бериңизчи. Негизи эле мен мындай мен кол өнөрчүлүгүмдүн башталышы бул жыгач устатылыгынан башталган. Буга мен атам жардам берген. Андан кийин болсо мен ошол эле атам өзүмдүн өнөрүмдү өркүндөтүү максатында мектепке окудум. Ал жактан дагы билим алып, андан дагы сырт өнөр боюнча окута турган балаттан балдар чыгармачылык борборунда агайдын колунда окугам. Ал жакта дагы азыркы убакта мына өзүңдөр көрүп тургандай кол өнөрчүлүктөрдүн дагы да ар кайсыл түрлөрү менен иштеп келем. Кыйын экенсиз. Бул жаатта эч кимди алдыга салбай, э? Алдыңкы орундарда гана келатат экен сөз жок, бар болуңуз болгондо дагы баткениңизде ушундай таланттуулар чыгып турса биз кантип сыймыктанбай кое алабыз, э, урматтуу көрөрмандар? Эмесем келиңиз ар бирине токтолуп кетсек, э? Анан мен байкашым боюнча урматтуу көрөрмандар жанына келгенде жөнөкөй эле такталардан эле жасалган буюмдар да баягы биз керексиз, э, колдонбой койгон ашыкча деп жер төлөбүзгө түшүрүп салган буюмдардан эле жасалган. Бирок ушундай улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун сүрөтүн ушинтип жасаган. Азаматсыз, бар болуңуз, ага чейин келиңиз. Бул арча жөнүндө кеп кылалы. Бул арча жөнүндө кеп кылайын. Мен алгачкы иретим бул жыгач устатылыгынан башталганына байланыштуу, бунун баардыгы жыгач материалдарынан жасалган, өзүңөр көрүп тургандай, баардыгы жыгачтан. Мына подаркалардын ичинде дагы жыгачтар бар. Эмне бар экен деп кызыккандар болсо, бул ичинде мен жыгач бар экен, белек жок экен, э? Жакшы экен. Анан бул мончоктору тууралуу сурай турган болсом, э? Сиз эфирден сырткары айттыңыз, бул мончокторун деле башка бир кара суудан буйрутма кылам деп калдыңыз да, баткенибизде жокпу? Разаковда жокпу? Бар го, мага керектүү түстөрдү мен ошол эжелер менен баарлашып иштешип, ошол кара суудан алдыртып беришип, мен ошол жактан эме кылам. Бизде баткенде түстөр аябай аз болгондуктан ошол каратуудан көбүрөөк болгондуктан ошол жакка заказ берет. Жакшы экен. Анан баягы апаларыбыз кеште тыйып калат го, кездеме ошолордон мындай байлагы чыгып турган экен, э? Байкадым окшойт. Ошо байкап калдым. Эмнеге дегенде үйдө менин апам ушинтип отуруп кештелерди тыйып калат, көпчүлүк апаларыбыз ушинтип тыйып калышат го. Анан демек ушундай буюмдардан дагы сиз өзгөчө керектүүлөрдү жасасаңыз болот экен да. Кол чаалар болсунчу. Ал эми бул сүрөт жөнүндө айта турган болсок, улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов, э? Кантип, качан жасап калдыңыз? Эмне үчүн Чыңгыз Айтматовдун сүрөтүн минтип жасадыңыз да? Эми башкалардын деле тартсаңыз болмок. Бирок кандай илкомуңуз келип калды дегеле. Жакындан келгенде
Кытакталар эле. Ал эми алыстан караганда силерге көрүп турганда Алматы көрөрмандар караңыздарчы. Чыңгыз Айтматов улуу жазуучубуз. Бул тарыхына кайрылалы. Улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов. Бунун чыгармалары дүйнөнүн ар кайсы мамлекеттерине которулуп келет да. Дүйнөнүн баары көптөн тилдери чыгармаларын окуйт. Атын дүйнөгө тааныккан инсан болгондуктан үй эмеликтерине керектелүүчү материалдан, дисциплина материалдан жасалган. Жакшы экен. Анан үй эмеликтерине деп калдыңыз. Эми көпчүлүк көрөрмандарыбызга дагы табышмак болбой айта кетели. Кандай эмеликтерден ушундай үй эмеликтерине көйлөк нерселер кетет да. Анан бул мында каралары мен эми билбейтим. Мен эми мага окшогон айымдар көп да. Тактадан эле жасап түзүп коюп, аны краскалап боеп койгондой эле сезилип атат да. Бул жерде мен ар бир жумуштарымдын ичинде кызыктуу нерселер катылган. Өзүмдө көрүндө бул үй эмеликтерине керектелүүчү ламинат деген бөлүмү. Ламинат деп ал бар бир лист болот, ошону гана ошону кесип отуруп, чоң станокто ошонун 2ге 2 сантиметринде жасалып чыккан. Булар баары бир болгондон кийин, андан соң анан сүрөттү чагылдырыш үчүн мен бул жерде ар кайсыл сүрөттөрдү бул жерде 3 бүттү гана колдонгом. Ошо түрө чагылышын моу ламинаттардын бетин оюп, анан сүрөттөрдү жабыштырып чыккан. Өзүңөр көргөндөй мына ошол. Бул эң эле менин сүрөттөрүм жасалды эң кыйыны ушул портрет болду. Канча убакыт кетти? Буга бир айдан ашык убакыт кетти. Тынбай эме кылгандабы? Тынбай прям тарткандабы? Бир күндө канча убакытыңызды атайын ушул сүрөт буюмдарды жасоо үчүн өткөрөсүз? 6 саат. 6 саат. Жарым күнүмдү ушул сүрөткө арнайм. Калган күнүңүз кандай өтөт? Калган күнүм өзүмдүн башка жумуштарым менен, үйдөгү иштер менен. Ай-ай. Сонун чындыгында. Ал эми бул үй эч кимдин байга ар бир инсандын өзүнүн кыялы болот го. Мен чоңойгондо ушундай үйдө жасайм, жашайм деп биз байга сүрөткө мугалимдерибиз сүрөт сабагынан үйүңөрдү тарткыла келечек деген эле ушинтип мол жагынан трубасын чыгарып качы элек да. Ошондой сезилип азыр сизге суроо берейин. Бул үйдө сиздин келечектеги үйүңүз окшойт, буйруса э? Буйруса. Бул эмнелерден жасалган? Мен ойлошумча картондон эле жасалган да, ушинтип жасап койгон окшойт. Кирпичтери кардондон гана эле жасалган. Бардыгы. Бардыгы кардон. Кирпичтерине чейин. Бирок бир гана кардонду целый листти ар кайсыл түс менен боеп алып туруп, андан соң кесип чыккан. Андан кийин терип, баардык сүрөттү клейп жабыштырган. Негизи архитектуралык багытка дагы кичине кызыкканымдан үйлөрүн ар кайсыл түрдө макеттерин жасаганымда өзүмө кызыктым жакканы ушуну алып калган өзүмө. Жакшы экен. Анан бул буюмдарды сиз сатыкка да коесузбу? Ооба, кээде кайсыл жакта сатылат, алуучулар бар болгон болсо. Өзүбүздүн гана шаарларда, шаардын ичинде, шаарында. Ооба. Балким пландар болсо керек, келечекте буйруса, такыр чоң-чоң бир байга жактарга алып барып сатып, же болбосо көргөзмөгө коюп, эми туристтер келгенде сөзсүз түрдө эле суктанбай койбойт да бул нерсеге. Жогоруда айткандай, ар кимдин эле колунан келе бербейт да, ансыңардай. Пландарыңыз да күчтүү болсо керек, э? Ооба, пландар бар. Болгону. Пландар күчтүү, бул мен ушулар менен чектелип калбастан өзүңдү айтып кеткендей эле жогоруда Кыргызстандын баардык облустарына мүмкүн болсо көргөзмөлөргө алып барып ошол жакта элдерди өзүмө тартып ошо чыгартам дейм. Кыргызстандын эле эмес дүйнө жүзүнө атыңыз чыккан мыкты инсан болуңузчу деп биз да тилек айта кетели э. Бар болуңуз дейли. Бул сүрөт жасалганы баарыбызга тааныш. Биздин ажообуз э Садыр Нургожоевичтин сүрөт түшүрүлгөн экен. Чындыгында көлөмү дагы чоң э. Аябай жакшы түшүрүлгөн. Бул жасалгага менчи көбүрөөк түс колдонгон окшойсуз э. Кандай өзгөчөлүктөрү менен? Качан жасадыңыз? Садыр Нургожоевич президентибизди 2022 жылы декабрь айында жасагам. Өзү жакындан эле президент болуп, азыркы биздин Кыргызстандын ичинде баардык иштер чечилип келаткандыктан бунун размери өзүңдөр көргөндөй чоң форматта жасалган. Сүрөткө канчалык көп түстү колдонсоң чоң форматта ошончолук сүрөт бери жака карай чыгып келе берет. Бул материалы ошол эле ламинат бөлүмүнө жанына чапташтырып турган лента деген материал бар. Ошонун кесип кыркып жасалып чыккан. Жакшы экен, жакшы экен. Бул материалдарды жана сиз айтып атпайсызбы э? Биз пол болот го э? Ошондой такталардан эле жасалат экен э? Жакшы экен. Анан баягы көздөрүн, каштарын, мурундарын атайын өздөштүрүп келдирүү үчүн алдын ала сүрөтүн тартып аласызбы же астына?
Жок, андай болбойт. Көрүп туруп эле окшоштуруп кетерин. Жок, сүрөт табыл чыгарып аласың, бирок ал бул жакта механда ошол сүрөткө карап, азыр замандын технология өнүккөнүнө байланыштуу бардык эле сүрөтчүлөр заманбап технология компьютер аркылуу башкарат иштерин. Ошого мен да ошол баягы технологиянын жардамы менен мен да сүрөт ошонтуп турган, бирок чап таштырылганда ошол сүрөткө карап бардык сүрөттөрдү кайрыга кайрып коюп жайгаштыргам. Бирок кыйын э бул нерсени кылуу дагы эмнеге дегенде баягы ар биринин ордуна коюш үчүн э мисалы могул эле төр бүрчөктү биз бул жака алып келип койсок же бул жака алып келип койсок да окшошпой калышы толук мүмкүн да. Анын характери чыкпай калат да. Кылдаттык менен мамиле кылыш керек э бул нерсеге. Урматтуу көрөрмандар, чактуш программасы өзгөчө. Бүгүн биздин студиядагы мейманыбыз Арапбек мырза атайын ушундай үй эмиректеринен эле керемет буюмдарды, керемет сүрөттөрдү тартышы эмнегедир көпчүлүгүбүздүн көрөрмандар арыбыздын көңүл буруусуна ээ болуп аткан чагым. Андыктан өзүңүздүн суроо талап кылуу тилегиңиз болсо, экран астындагы WhatsApp номерге узатып койсоңуз, сөзсүз түрдө биз сиздин сураныштарды эске алып, Арапбекке жеткиребиз. Балким Арапбекке дагы ушундай сунуштарды айтат чыгарбыз, э? Мындай ушундай сүрөттөрдү тартыңызчы деп, э? Сөзсүз түрдө анан дагы көрөрмандар Арапбек мырза атайын ушундай сонун кол жасалган менен эфирден дагы көрөрмандарга жасап берем бир буюмду деген экен. Келиңиз сиз да эмесе бул жака узатайын дагы. Сиз кеңири жасай бериңиз, мен суроону бере берейин, бул жактан да көрөрмандарга тааныштыра берейин. Кандай дедиңиз? Макул. Мен бул жакта көрөрмандарга эң эле керек төлөчү биздин жаш жубайларга же болбосо өзүбүздүн эле столдун жанына коюп кое турган буюмдар, светильник деген буюм бар. Булар баарындарга кызык болуп турса керек. Атыранда мен кантип кантча салат ошонун баарын сиздерге көрсөтүп берейин. Светильник деп коет, жарыткыч кечинде өзгөчө жарыткыч коюп койсо, кооздук берет экен. Жаш жубайларга эмнеге жаш жубайларга ата апаларыбызга деле биздин жаштарыбыз бизге деле айтыр калдыңго керектүү буюм экен. Менимче эфирдин соңуна чейин сөзсүз түрдө жасап бүтөсүз. Худа кааласа. Керектүүлөрүн болушунча колго алды. Эмесе биз программабызды уланталып, урматтуу көрөрмандар, Арапбектин бул жакта дагы жасагандары көпчүлүгүбүз тааныш болуп, көпчүлүгүбүздүн көңүл буруубузга ээ болуп, суктануубузга ээ болуп атат. Курман Жандатка апабыз, Алайхан ышасы керемет мончоктор менен кооздогон экен өзгөчө. Бул мончокторду деле атайын башка жактан буйрутма кылып, буйрутма кыласызбы? Ошо карасурдан эле. Буларды деле, э? Ооба. Ушул сүрөттү, ушул жасалганы канча убакыт мурда жасадыңыз эле? Менимче кичине эскирип деле калган окшойт. Эмнеге дегенде мончоктору 3 жылдан ашып калды. 3 жылдан ашуун убакыттан бери. Ооба. Сиздин өзүңүздүн бөлмөңүз барбы? Атайын ушундай сүрөттөрдү, жасалгаларды коюп койгонго же бир жактарга кайка коесуз негизи? Кайка сактайсыз? Же илип коесуздарбы үйүңүздөрү? Мындай устачылык деген мындай кабинетим жок. Кайсыл үй мага удобный болсо ошол үйгө бардык материалды чачып алып ошол жерде отуруп эле иштей берем. Эч кимге тоскоол жаратпай дебейсиз. Жакшы экен. Эч кимге тоскоол жаратпай ушундай керемет буюм, керемет сүрөттөрдү чагылдырып келаткан Арапбек Бердиаровго өзгөчө кол чаппасак дагы болбойт. Караңыздарчы, мончоктун түрлөрү дагы аябай көп экен. Анан биздин апаларыбыз эми Арапбек мырза өзгөчө ушундай мончоктор таап калышат го, той топурга барам депчи. Ошолордон эле алып туруп алыңар, сиз дароо жасап бир буюмду жасай калсаңыз болот экен да, э? Ооба, болот. Керектүү сүрөттү чагылдырсаңыз болот экен да. Ооба, болот, болот. Анан атайын келебиз, ким мисалы ушундай мончоктор менен аябай кооз көрүнөт экен. Менин апамдын сүрөтүн ушундай кылып берчи, менин келинчегимди же кызымдын туулган күнүнө карата белек кылайын дедим эле ушундай кылып берчи дегендер барбы? Буга чейин бир эки адамдар келишти мончоктон жасап, ошо туулган күнгө бирөөнүн жолдун тоюна белек кылгалы. Анан жасап бердиңизби? Ага жасап бергем бирөөсүнө гана. Бирөөсүн кыялын орнотпой калган турбайсызбы? Мен деле буйрутма берсем жасап бересизби? Ооба, беребиз, колдон келишинче сүрөтүңүздү чагылдырып бергенге. Жакшы экен. Анан эгерде сыр болбосо ушул жасалганын ушинтип сиз бирөөлөргө жасап берем деп атпайсызбы? Канча сом болду экен баасы? Негизи эле бул Курманжан аткан портретине каражат 3000 сомдон ашык каражат кетти. Мончоктун өзү эле негизи кымбат. Ошол мончоктор чыкканда 5000 штук мончок бар да. 5000 эң көп колдонгон мончок ошолдо. 5000 штук бар турбайбы, 5000 даана. Ооба, 5000 даана. Демек бул сатылга, бул өзү мончоктордун баасын ошончо деп атасыз. Сиз эми сатылганда канча коесуз? Өзүңүзгө канча калат? Сатууга чын айтсам али кое элекмин. Эми 1.5 сурап калса, анан эсептеп чыгарам го дейм.
Demek 5 минутта керегинде болот экен. Мен баалап койдум э. Жакшы экен. А, ушундай буйрутмаларды берсеңиздер болот экен. Арапбек мырзага өзгөчө колдон келишинче жазап бергенге аракет кылат экен. Ал эми коомдук ишмери Исхак Разаков, Разаков шаарынан э өзү деле. Демек биринчи тарткан сүрөтүңүз ушуго деп ойлоп атам эмнегедир э? Дароо эле. Мен биринчи жасаган сүрөтүм бул эң кыйыны Чыңгыз Айтматов болгон. Андан кийинкиси Курман Шаралык болгон ала. Ошол эле материалдын башкача түрүнөн жасап көрөйүн деп жасаганым Исхак Разаков. Бул биздин коомдук ишмер инсаныбыз. Жакшы экен, буга бунун деле менимче үйдөгүлөр тараптан деле жакшы колдоолор болуп атап, анан сен кыйынсың, ушундай кылып атасың, азаматсың деп, анан 11-ди бүткөндөн кийин сен ушул жака тапшырып, ушул жака кет дегендер деле болду, сүт колдоп. Буга чейин мен кичине жумуштар менен алектенгенимде ата энем анча маани бербейт болчу. Азыр чоң барган сайын чоң чоң жумуштарга өткөндөн кийин анан жардам берип колдоо көрсөтүп келет. Болушунча аракет кылышып сиздин эмгегиңизди баалап, анан эми биз сиздин үй бүлөңүз жөнүндө эле сүйлөштүк. Айыл, ошол шаар балким сиздин эмгегиңизди көбүрөөк баалап, биз билишибиз боюнча атайын көргөзмөлөрдү деле уюштуруп келет деп сизди уктук. Коюм айтып бериңизчи дегиле, шаар кандай колдойт сизди, айылыңыз кандай колдойт, колдоолор болсо керек, мектеп балким. Мен жакында эле Ийгилик бул сен долбооруң деген кезектеги каарманы болуп Тайланд өзүм окуган айыл мектепте уюштурдум ошол көргөзмөлөрүмдү. Азыр ошол көргөзмөлөрдү баардык көргөзмөмдү элдер көргөндөн кийин азыр колдоп келишет, кандай эме жазсам өздөрүнүн идеяларын айтып дегендей. Жакшы, урматтуу көрөрмандар, чак түш программасы уланып жаткан учур сиз бизди көрүп атасыз. Экран алдына жакындап келиңиз, сыналгынын добушун көтөрүп алыңыз. Болуп көрбөгөндөй керемет ушундай жасалгалар менен, керемет сүрөттөрү менен бүгүн биздин студияда атайын Разаков шаарынын Тайланд айылынан келген коногубуз Арапбек мырза студияда мейманда. Суроо талабыңыз болсо анда WhatsApp номерге узатып коюңуз. Экран астындагы номерлер сиз үчүн кызматта. Чак түш программасына келген кийинки алгачкы каттарды барактай турган болсок, кандайсыздар? Сүрөтчү баланын иштерине ийгилик каалайбыз дейт. Сүрөттү эмнеден тарткан, же болбосо жасаган экен, эмнеден жасаган экенин толугураак айтып койсун деген экен. Рахматыбызды айталы. Кутмандуу күнүңөр менен чак түш программасы. Арапбек, ишиңе ийгилик каалайбыз. Чындыгында эле керемет экен. Бар бол, аман бол, ишиңе ийгилик. Буюрса сен дүйнөнү дүңгүрөтөсүң деген экен. Ийгилик каалагандар аябай көп экен. Бар болуңуз. Кайра башынан эми көрөрмандарга эскертүү катарында деле айтат окшойбуз. Кандай буюмдардан жасаганын сурагандын себеби балким өзү да жасайын деп аткан чыгар э. Келиңиз. Бул жерде мен 3 түрлүү материалда жасаган ар бир материал. Мисалы Чыңгыз Айтматов бул үйүм эмеректерине кирелтүүчү ДСП деген материал бар. Ошол материалдан кесилип жасалган. Ал эми биздин Исхак Разаков агабыздын портрети болсо ошол эле материалга керектелүүчү лента деген материал бар. Ал лентанан жасалган. Курмандан датка бул мончоктон, өзүбүздүн эле как өзүбүз мисалы моюнга колго таап жүргөн мончоктордон жасалган. Мончоктордон үй эмеректеринен көбүрөөк жасап ушинтип көпчүлүктүн көңүл буруусуна ээ болуп жүрөт урматтуу көрөрмандар. Ал эми бул сүрөткө, бул буюмга, бул жасалгага келе турган болсок, эмне үчүн өрттөнүп кеткен үйлөр бул кечеге каргашалы окуядан кийинкисин жасаган эмгегиңиз окшойт деп ойлоп атам э? Бул үйдүн макети бизде 2017 жылы 16 январда Бишкек шаарында дотациясы окуясы болгон. Ошондогу самолет кыйрап ошо үйлөргө түшүп, ошонун бөлүктөрүн мен канатындагы мотор бөлүгүнү бир үйгө түшкөнүн жасаган. Өзүмдө көңүлү алды деп күйүп, дарактарды бактарып кулап түшүндүк. Ошол баягы дачасы айылында болгон каргашалуу окуяны айтып атат окшойсуз. Ушинтип үйдүн ичине кирип толугу менен ушинтип баягы көпчүлүк чындыгында керемет э. 2017 жылы жасадыңызбы же муну кандай? Муну мен 2018 жылы жасагам, ошол январь айына белгилеп эскерип. Мен дагы себеби бул окуя мындай тарыхта калган окуя болгондуктан мен дагы ошол тарыхта дагы калтырайын деп жасагам. Жакшы экен урматтуу көрөрмандар, бул нерсени жакшылап байкай турган болсок, бул терезесинин айнеги сынып калган, ал эми бул терезесинин айнеги толугу менен бар экен да. Ошол нерсеси менен мен өзгөчө кызыгып атам. Анан үйдүн жарымы э калган. Болгондо да бул буюмду жасагандын айтсам баягы керексиз эле жатып калат го үйлөрдө ар жак бери жагында. Ошолордон эле жасап өзгөчө боек берген экенсиз. Анан үйдүн ар бирин моундой менен кылып чыгыптырсыз. Бул кандай эмерек, кандай буюм?
Ал биринчи кирпич деп коёт, ооба. Анын биринчи пластилинден жасап алып туруп, анан калынын алып туруп, анын гипстен калынын куюп чыкканбыз. Аа. Аа, үйдү кантип салсак, мен дагы үйдү ошонтип куруп чыккам, анан раствор менен аралаштырып. Sonun her birinin uşun tip. Demek siz kichинекей үйдү дагы. Кадимкидей чоң үйдү курганчалык эмгекти сарптап турбайсыз пең башкысы оюңузда э. Азаматсыз Арапбек мырза, эмнегедир көпчүлүк көрөрмандарыбыз дагы өздөрүнүн кол чабуларын узатып, азаматсың, мыктысың, керемет дегендердин саны арбын болууда. Алардын ар бирине биз рахматыбызды айталы эмнеге дегенде, ушин тип өздөрүнүн бар экенин сездирип, ушин тип келген коноктурубузга болгон колдоолорун сездирип, билдирүүлөрдү узатып колдоп жатасыздар. Айтор бар болуңуздар деп биз айталы. Чактыш программасында эмесе мен сиздин жаныңызга дароо эле бара калайындагы кандай буюм жасап атасыз, жогоруда айттыңыз э, жарыткыч деп бүтүп калды окшойт. Ооба, бүтүп калды. Так, мен бул жерде мынакей өзүңүздөр көргөндөй, мынакей. Но биздин сайларда жата турган тамыр деп койсо болот. Сайларда эле жата берет, э? Ошо телдерден агып келет да, телдерден. Мындай тамырлар негизи табыш кыйын, издесең табасың, ар кандай болуп чыккан. Сел келгенде сайда биздесең табат. Сел келгенде издесеңдер ар кандай түрлөрдү эми кылсаңдар болот, чалдыксаң. А, муну болсо бул горшок деп коет, гүл отурду горшокту. Муну бирок койгом. А бул жагын ичине лампочка койгом. Ал ашып жатып турабы жерди карап, э? Ооба, ушундай болуп. Мындай астына канчалык жар, канчалык астына урса, кечиксин ошончолук жарык адамга бербейт. Кандай күйгүзүп көрсөк болобу азыр? Ооба, мынакей өзүңүз мына басып көрүңүз. Керемет. Сонун жарык берет экен. Бул астына мен тактасын даярдаганга жетишпей калдым. Ошол тактасына коюп, өзүңдөр керектүү жерге коюп койсоңуздар, мынакей турат. Сонун экен, сонун буюм экен. Кечиксин жарыгы жакшы, өзүнө ыңгайлуу. Ай. Бушун басы канча? Басын билбей экенмин, мен эң эле биринчи баардык жумуштарым басын алып чыкпайт, баардык элге көрсөтүп бүткөндөн кийин анан ушундан заказ түшсө анан ошондон иштеп баштайм. Сиздер дагы буйрутма берсеңиздер болот экен, урматтуу көрөрмандар. Буйрутма берсеңиздер болот. Чырак жасоодо түшүнчө ар кандай түрлөрүн колдон келишинче жасап берүүгө даярмын. Ай-ай. Бул мырзанын алдыгачкы кардары мен болот окшойм. Чын эле бая жасап атканыңызда эмнегедир көңүл буруу болгон жок да анчалыкчы. Анан жасагандан кийин муну мынтип ылдыйга түшүрүп койгондо өзгөчө көрк, өзгөчө кооздук берет экен да. Караңыздарчы. Ушул нерсени сиз дагы алсаңыз болот экен болгону. Сизди издегендер кайсыл жактан табышат? Балким Instagram баракчасында, социалдык баракчаларда барсызбы? Ооба, Instagram баракчасында бардым. Рапбек Бердиаров деп. Ал жакта өзүмдүн WhatsApp номерим дагы каранып кетип койгом. Эгер Instagramдан жооп бербей калсам, WhatsAppдан кайрылсаңдар болот. Сонун. Бар болуңуз. Сизди издегендер ошентип социалдык барактардан издеп тапса болот экен, э? Керемет. Болгону аз эле убакыттын аралыгында, э? Аз эле убакыт. Бирок ушундай. Муну деле жасап, баардык нерсени жасашта сабырдуулук керек болот да. Ошол сабырдуулуктун аркасында гана сен бир жыйынтыкка жетесиң да. Сабыры жоктор, баягы сабырсызыраактар бат эле баягы чач агарып, э? Бул жактан эле кураштырып коюшат да. Ошол мынакей. Астына чоң моондой такта койсоңуз. Такта койсоң. Бул ошо катырып коюп койсоң мынакей. Бул тура берет. Сонун керемет. Анан мындай идеяларды сиз кактан аласыз? Негизи маган жакынкы күндөрдө адамдар светильник жасоо боюнча кайрылышкан болчу. Анан ошого мен ошолорго мындай жаңыча бир түрүнү жасап көрсөтөйүн деген максатта кылдым. Бул жерде өзүңүздөр көрүп мынакей. Бул тамыр да, кадимкидей тамыр. Жеңил, көтөргөнгө оңой. Кооздукту өзгөчө берип турат, э? Өзүнө тартып турат. Колдо жасалган. Бардыгы колдо. Колдо. Болгону моун сатып алган окшойсуз, э? Керектүү материалдарды бирок сатып алган. Булар мына тамырларды буларды колдо жасап чыгарып, андан соң лактап коесуң. Тазалатып, э? Тазалап. Жакшы экен. Кубанычтабыз. Керемет. Ал эми урматтуу көрөрмандар, чактыш программасын көрүп аткан учуруңуз, Арапбек мырзага мен өзгөчө дагы бир суроо бергим келип атат. Деги эле сиз эми жашсыз, буюрса келечегиңиз кенен, алдыда көптөгөн ийгиликтерди багындырасыз деген ойдобуз. Ошол эле учурда сиз азыркы убакытка чейинки сүрөт тарткан убактыңызды эске алганда өзүңүздүн дагы бир жан дүйнөңүз каалаган, мен ушул сүрөттү тартсам ушундай болмок, мындай болмок деп жарата албай жүргөн кыялыңыз бар чыгар. Ал кандай? Ал кайсыл сүрөт? Же кимдин сүрөтү? Же болбосо буюмдардан айталыбы? Негизи мен кайсыл буюмга, кайсыл бир сүрөткө кызыксам, ошону жасамайынча негизи койбойм.
Ошону жасап, өзүмө элдерге биринчиден жасап көргөзөм. Элдер ушуну көрсөн, ушундай чыгармалар, ушундай сүрөттөр, мындай жооп. Мен ошо элдерге айтсам, мисалы, алардын идеясы дагы да болсо колдоп көргөндө чыгарышка өзүм дагы аракет кылам да. Сабырдуулукка негизи иштегенде ар бир жумушунда негизи ар бир адам качан айтышат го сабырдын түбү сары алтынсын, тар алтын деп. Ошого сабырдуулукта мен үйрөткөн бул мен агайым, атам, агайым ушул кандай жумуш жасабагын сабырдуу бол деп айткан. Мага жакында эле бир SMS келди, ошол агайдан келди. Сабырдуулук менен гана ийгиликке жетесиң деген темасын сурап мага арнап чыгарыптыр. Бул мени колдо жасалган окуучумдун эмгектери деп өзүнүн сот тармагына мен сүрөттөрүмдү жарыялаган. Ал агай болсо негизи ал агай деле күчтүү, мен окутан агай. Атын атап кетейин. Баадыр деген. Саламдагы айта алсаңыз болот, учурдан пайдаланып. Анда ошондо кылайын. Учурдан пайдаланып мени окуткан, ушундай сабырдуулукка үйрөткөн балдарстан балдар чыгармачылык борборунда талыкпай эмгек берип жаш балдарга өзүнүн өнөрүнү өзүнүн сүрөтчүлүк боюнча жардам берип балдарды алдыга сүйрөп келген инсан Ишанкулов Бахадыр агага мен ыраазычылыгымды билдиреп мен ушундай сүрөттөрдү сабырдуулукка үйрөткөн агай сизге мен терең ыраазымын. Дагы да менден дагы башка окуучуларды таланттуу көп окуучуларды чыгара берип. Сөз түрдө ушундай керемет окуучуларды, керемет таланттарды чыгара бериштин биз да чынжүрөктөн каалайбыз, тилейбиз. Ал эми биз WhatsApp аркылуу келген каттарды барактай турган болсок, кутмандуу күнүңөр менен чактуш, мен Патила Эжеңер болом дейт. Кадамжай районунун Бак айылынан болом. Сенин өнөрүңө таазим кылам, өнөрүң өркүндөй берсин. Президентибиздин сүрөтүн керемет сонун тартыпсың, өнөрүң өркүндөй берсин. Бар бол балам деген экен. Рахмат. Рахматыбызды айталам. Кутмандуу күнүңүздөр менен дейт. Чактуш ар дайым Кудай сонун. Бул конокту кайсыл жактан таап алдыңыздар дейт. Кайсыл жакта жүрөт болду экен айтор, мен көп буйрутма бергим келип атат. Кайсыл жактан табам, номери мүмкүн болсо айта кетсинчи. Рахмат деп Айгүл аттуу көрөрманыбыз билдирүүгө кол койгон. Саламатсыздарбы дейт. Ай-ай, дагы кандай сүрөттөрдү жазаткысы келет, жазагысы келет экен. Мен буйрутма берсем болобу, апамдын сүрөтүн тарттырайын деген элем. Рахмат деген экен. Ушундай буйрутмаларды кабыл ала бересиз бе? Ооба, кабыл алабыз. Мен Instagram баракчама катталыңдар, ошол жактан мага кайрылсаңдар, ал жакта мына өзүмдү көргөндөй 3 түрлүү материалда өзүңдөргө жаккан түрдө заказ бертеңдер болот. 3 түрлүү материал деп калдык, өзүңүздүн дагы оюңузда барбы да башка материалдардан жасаңыз? Ооба, бар. Аны мен буйрса ал материалды эгер Бишкектен алдырайын деп атам. Ал 4-түрдүү материал болот. Заказ бертеңдер, ошол материал менен силердин сүрөтүңдөрдү кооз кылып жана качественный кылып жасап бергенге аракет кылабыз. Сапатын мыкты деңгээлде кылып. Сапаты мыкты деңгээлде, ооба. Кубанычтабыз, анда биз дагы караңыздарчы, ушундай керемет сүрөттөрдү жараткан жаш, болгону 21 эле жаштасыз, э? Ооба, 21. 21 эле жаш. Ушунда 6 жыл мурда болгондо сиз аябай эле жаш болуп, мектеп учурунда жүргөндө эле ушундай кооздуктарды жараткан турбайсызбы? Бар болуңуз, үй бүлөңүз дагы учурда бизди көрүп атса керек. Саламат болуңузчу. Сиздей болгон талантты ушинтип элдин алдына чыгарып, керемет таланттарын тартуулап жүргөн ата энеңизге дагы биз салам айталы, э, учурдан пайдаланып. Мен алгач эле мен ушундай жыйынтыкка жетишкениме, ушундай күндү көрсөткөнүмө Аллага шүгүр. Жана мени колдоп келген ата энемдин дубасы. Биз ар бир инсан кандай гана ийгиликке, жаш күнүгө жетишпейик, бул ата энемдин дубасы. Мени колдогон, мага жардам көрсөткөн адамдар сиздердин дагы ата энеңиздер аман болсун. Бар болуңуз деп айталы. Көпчүлүк көрөрмандарыбыз дагы сонун билдирүүлөрдү узатып, өзгөчө колдоолорун узаткан жалпысына биз рахматыбызды айталы. Бүгүн болсо 30-январ аптанын болсо дүйшөмбү күнү чактуш программасы ар дайым Кудай сонун маанайда сиздердин маанайыңыздарды сонун деңгээлде көтөрүү үчүн Баткен телеканалы кызматы экенин эсиңизден чыгарбаңыз дейли. Шарлотта Эшматова өзгөчө бүгүн ушундай керемет үй эмеректери менен жасаган, үй эмеректеринен эле жасалган керексиз болуп калган эле буюмдардан ушундай сонун сүрөттөрдү жасаган мырзаны студиябызга чакырып отурабыз. Сөз түрдө менин артымда көрүнүп турган президентибиз, ажообуз Садыр Нургожоевичтин сүрөтүн болгону үй эмеректерине керектөөчү буюмдардан эле жасап койгон. Канча убакыт кетти деп айттыңыз? 2 жумадан ашык убакыт кетти. 2 жумадан ашык эле убакытта ушундай сүрөттү жаратып салсаңыз болот экен. Буюрса, алдыда дагы сонун сүрөттөрдү жаратам деп калдыңыз, э? Буюрса дагы ушундай эмгектеримди элге көрүп
көбүрөөк сиңишин каалайм деп калдыңыз. Биз дагы рахматыбызды айталы. Ушундай эмгектериңиз жаралып эле элдин эсинде түбөлүккө калыңыз деп айталы. Студиябыздан сиз дардайым көрүп турганга биз кызыктарбыз, э? Келип турасыз деген ойдобуз. Анан ушул Разаков шаарынын Тайлан айылындагы жалпы көрөрмандарына салам айталы. Өзгөчө ушундай балаңыздар бар, кандай сонун, э? Ага чейин соңку суроолордун бири болсун. Сиз жогоруда көргөзмө жөнүндө айтып кеттиңиз, э? Бул бала бакчада да кайсыл жакта дедиңиз? Мектепте. Мектепте дагы? Ага, анан маданият үйүндө болгон. Маданият үйүндө. Аякта кандай сүрөттөр бар? Ушундай эле сүрөттөр? Жок, аякта маданият үйүндө мен элдерге шоу катары болсун деп материалга Сагыкбай Карлаевдин сүрөтүн түшүргөм. Күн менен тартып. Ал башкача стилде тартылган. Аны деле ала келсеңиз баягы илип коймок экенбиз, э? Эмкисинде ала келесиз. Ат маданият үйүнөн жылуу алып эле алып келерсиз. Жакшы экен. Дагы кандай бакча, бала бакчада жаш балдарга арналган атайын? Жаш балдарга арналган бала бакча садиктерге жомок каармандарын тартып берген. Тайлан мектебинде азыркы учурда эң акыркы көргөзмөм бул Тайлан мектебинде болду. Ийгилик бул сен долбоорун деген кетектеги каарман катары болуп мени чакырышты. Ошол жакта жаш муундарга өзүмдүн жасаган эмгектеримди көрсөттүм. Аларга өзүмдүн идеяларымды, ар бир сүрөтүмдү кантип жаралган, эмне себептен болгон баарын түшүндүрүп бердим. Дагы мектепте? Дагы да болсо мектепте окуйлар. Атай көргөзмө мындай мектептин эмеси барбы, мындай бөлмөсү барбы? Мектептин көрүнүш бөлмөсү бар. Атай ошол окуучулардын жасаган эмгектерине бир бөлмөгө коюп коюш үчүн ошол жерде туруп ар бир кирген окуучу ата эне ошол бөлмөгө кирип бардык жасаган окуучулардын эмгектерин ошол жактан көрсө болот. Жакшы экен. Рахматыбызды айталым. Биз атайын ушул баягы сиздер жакка карап барып калганда сөздөрдү мектебиңиздерге, бала бакчаңыздарга, айтор маданият үйүңүздөргө барып сиздин эмгектериңизди дагы да көрүп киргенге ардайым кызыктарбыз, э? Сөздөрдү келиңиздер, күтөбүз. Пейлибиз кенен дебейсизби? Жакшы экен. Телефон номерин, WhatsApp номерин экран астына чыгарып койгулачы сураныч. Шарлота, алдын ала рахмат, ийгилик каалайбыз. Айдаркен шаарынан деп билдирүүсүн узаткан экен. Телефон номериңизди айтып коесузбу, мүмкүн болсо биздин көрөрмандар жаза калганга жетишсин. Мен телефон номерим 0702 0702 542 542 830. 830. Арапбек мырза, Бердияров Арапбек деп кайрыла берсеңиз, ушундай керемет үй жасалгаларынан жасалган буюмду сизге дагы тартуулап белекке бериши же болбосо сатышы да мүмкүн. Андыктан бул нерсени эске алып коюңуз дейли, урматтуу көрөрмандар. Жыйынтыктайбыз, чаңкы туруш программасынын соңку мүнөттөрүндөбүз. Суроо талабыңыз болсо, каалоо тилектер болсо, кабыл алабыз деп кабыл алып өзгөчө жүрөктөргө сактадык десек дагы болот, э? Жалпы жазганыңыздарга рахматыбызды айталып, эркин микрофон келип бергениңизге рахмат. Чыраңызды күйгүзүп алсаңыз дагы болот, э? Элдин өзгөчө болгону баз эле убакыт аралыгында урматтуу көрөрмандар ушинтип сонун буюмду жасаганга жетишти биздин Арапбек мырза. Баарыңдарга мен чакырган ушул Баткен медиа борборуна тилегимди билдирем. Бул жакта мени көрүп аткан көрөрмандар, сиздерге дагы колончуликтин кандай буюмдар керек болсо мага кайрылыңыздар, мүмкүн болсо колдон келишинче жасап берем. Бул жакта өзүмдүн дагы мен алдагы эмеле сүрөттөрүм, максаттарым кыргыз элини дүйнөгө тааныткан инсандарды жасоону максат койгом. Буюрса ал сүрөттөрдөн дагы кабардар болосуздар. Сөздөрдү ийгилик каалайбыз, э? Өзүңүзгө окшогон мыкты таланттууларды тарбиялап Кыргызстанга дүйнө жүзүнө таанытып эле жүрө бериңизчи. Бердияров Арапбек мырза Разаков шаарынан атайын келди, э? Тайлан айылынан. Жалпы көрүп аткандарга ысык саламын дагы айтты, ыраазычылыгын дагы айтты. Эми болсо аман эсен жетип алыңыз, э? Биз ушундай баягы пейлибиз кенен студиябызды көрүп алдыңыз, бат баттан эле келип туруп эми мен эфирге чыгам, чакытышка чыгам деп эле келип чыгып турабыз. Чакырсаңдар эле келип турабыз. Силерге жандаш эле Разаков шаарында жайгашканбыз. Биз да кубанычтабыз. Эмесем жыйынтыктайбыз. Бердияров Арапбек мырзага рахматыбызды айтып узатып алалы. Шарлота Эшматова чак туруш программасынын 30-январга алынган чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Эгерде бул эфир сизге жаккан болсо, анда биз дагы өзүбүздүн максатыбызга жеттик деп ишенели. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча деп коштошобуз. Сиз дагы биз менен бирге болуңуз. Кадр артында эмгектенген жалпы кесиптештерге дагы рахмат айтабыз. Амандашканча.